Мен деген декан деп коет мени, университетте колдойгон. Сен декан болсоңчу, келин блогер. Издеп койсуңбу? Ооба. Өтүп барасың, бизге ит кубалап кетчү деп. Карайсың го, эме, сокум да, стукрал. Небериңиз Москвада жүрүп, орус болуп калбады бекен? Андай болууга мүмкүн эмес. Мен аларды нукура кыргыз бойдон жөнөттүм, нукура кыргыз бойдон жаш келип. Келип калдыңбы эми? Поздоровался с дедушкой. Здравствуйте. Эмне дедушка? Кыйкырба, сүйлөбө деп атып. Ушуга жетип отурабыз. Могу балаң ким? Кыргызбы же оруспу? Задержите этого человека, он орет на меня все время. Энеңди гана турайын, эй. Айылга барып келейин деп атам. Ошо балдарга ата конушун тааныштырып. Pretty girls don't do drama unless we wanna. It'll be Апай, жакшы атасызбы? Жакшы, жакшы, балам. Мен деле жакшы баратам. This that pretty girl mantra. А я келинка этой сары катын. This that pretty girl Менин mantra. айылым ушул жерден башталат. Ким алып отур? Пап, здесь бараньими какашками пахнет, да? Wanna, it'll be depending. Өзү да мага ылайыктуу жашынакай эме экен. Мен катырым да. Катының болсо талаага таштап кетесиң. Талаага катынын баарын ала бересиң мына. Мы, наверное, в Америке тоже, да, капец будем скучать по нашему мясу. Кыргызстан силерге эмне кылды? Эмне жамандык кылды? Баарыңар эле Кыргызстандан качасыңар, ыя. Кыргызстан менен эми Американы салыштырып болбойт да. Америкага эмне, башка бирөөлөр барып оңдоп бериптирби аны? Жаш өткөн сайын ата журтуң, айылың көзүңөн учуп калат экен да. Кеттің алысқа, елің жетті жұлдызға, елің жарық намысқа, елдеріңнен алышпа. Жанагы күмөндөр Абылов деген дагы көп келчү. Келчү, а бирок ал мага жакчы эмес. Сен жактырбаганың менен аны элдин баары жакшы көрчү аны.